Нурдинова Бурулкан. Бүгүн мына үй алып отурам, кудайга шүгүр. Мындан 6 ай мурда интернеттен маалымат алдым эле Ислам финанс кооперативи тууралуу. Анан ошого ишенип барып, офисине барып, маалымат алып, мага жагыкты. 15% төгүп, мына 5 миллион 500гө үч комнат үй алып отурам, кудайга шүгүр. Анан мен көп адамдарга маалымат бердим да бул кооператив тууралуу. Жакшы экен, инвесторлору бар экен деп, алар ишенбей, мына эми бүгүн мен алып отурам. Эми будан кийин алар да ишенсе керек. Ушу Ислам финанс кооперативине чексиз ыраазымын. Мына бактылуу болуп отурабыз балдарыбыз менен.